Буну Жараткан өзүң колдоп, өзүң коргой көр. Сенин жардамың менен аман эсен жете алайын. Болду эми, сен нелегалсың. Сени эч ким издебейт. Эч кимге жардам бербе, эч кимден жардам күтпө. Өзүң менен өзүңсүң. Эгер дүйнөдө бар мага каршы болсо, сен менин жанымда каласыңбы? Да, ойлонбой туруп. Мне кажется, в целом эле жакшы адамдардын ортосунда андай нерсе болуш керек. Типа думать, когда что то плохое, башка бирөөнүн жаман нерсеси болуп атса, мынтип жардам берейинби же жокпу деп ойлонбош керек. Баардыгыңарга салам, менин атым Айдана, бул менин сиңдим Нурейим. Биз бүгүн «Бир тууган» подкастка бири бирибизге суроо берип, өткөн кеткенди эстеп, жакшыраак бири бирибизди тааныйлы деп келдик ошо. Мен үчүн кандай курмандыкка баргансың же барат элең дейт. Прям бир нерсени аябай укмуш кылгам деп айта албайм, бирок керек болсо, любой эле нерсе кылам, потому что я очень ценю то, что у меня есть сестренка. Я уже начала плакать. А ты чё? Ну, к Если примеру, колуман келсе, баарын эле кылып ну, к примеру, почку мне дать можешь? Смело берем. Давай тогда почку продадим. И вам, да? И Или машину купим, да. Давайте. Все, следующий вопрос. Мени телефонуңа кандай ат менен сактагансың? Сейчас. Ты что, не знаешь? Өзүң айтып берейинби анда? Ооба. Айдошка эже деп. Мени Все, да? Да. Мени үйдө Айдош деп айтат просто. А у меня это англис тилинде сакталган, baby деп, это типа малыш. Это она самая младшая просто у нас из дома, ошон үчүн. Все, дальше. Анан берем да. Мени менен сыймыктанган эң чоң учуруң кайсы дейт. Бизде үй бүлөдө деген мындай аябай деле укмуш активный бирөөбүз жокпуз да. Мен больше окуу, мектеп, ушундай бир нерселер го биздин үйдө. А Нурайка болсо единственный ребенок из нашей семьи, которая и спорт взяла, и учебу взяла, и, короче, все вот так вместе совмещает. Анан я всегда горжусь, когда у тебя, к примеру, новые какие-то соревнования по волейболу, когда ты на таэквондо ходила, я когда каждый раз видео смотрела, я такая: «Вау», деп ушинтип, типа, вот это моя сестренка, у меня гордость появляется. Вот когда ты просто, например, пятерку получила, беш алып келсең мектептен, ошондо деле для меня гордость реально. Ну, когда еще үйдө айттырбай эле жыйнап койсоң, знаю это и сама деп коюп, өзүң кыла бер деп эле. Вот ушундай моменттерде я очень сильно горжусь тобой. Ну и в целом то, что ты такая красивая, умная. Спасибо. А сен кайсы учурда менен сыймыктанасың? Сыймыктанам то, что вы у меня есть, во-первых, то, что вы ой, то, что вы добились всей этой аудитории, что вот так вот. И я для этого ничего не делаю просто. Все равно. И также, когда вы свой универ закончили на одни пятерки, вы прям для меня сыймыктанып жүрөм. А у меня сестра такая, да. Мени менен бала кезиндеги эң эсте калган учур, жакшы же жаман? Я же не помню. Просто Ну, бизде 6 лет мындай разница. Болгон да, то что мне было 6 уже, я была уже школьницей, и анан бул төрөлгөн да. Мен аябай уже эс тартып, чоңоюп калган учурда төрөлгөн Нурайым. Анан кийин эле төртүнчү классты мен бүткөндөн кийин эле я в лицей ушла уже. А у нас типа в одном доме мы жили, мындай бир убакта биз үйдө жашап, мындай детство вместе не проводили, в общем. Я ушла уже в лицей, я там уже жила, там раз в неделю приходила, и то ее не видела, и мы не нянчились. А менде болсо это то, что кичинекей кезимде биз эртең менен сабакка кетип атабыз, мынтип биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү класс го дейм. Анан ошондо күндө эртең менен сабакка кетчүк, бизди урушуп, тарагыбыз таппай, мындай ушинтип жүргөндө, анан бул кичинекей болуп, анан эле таттуу, ширин да. Анан кийин сүттү ичип, анан жаздыкты дайыма мынтип кармап ичишчү да сүттү, ал жаздыгы жок, иче алчу эмес. Анан ошол моменттер эсте. Анан тили аябай таттуу болчу. Анан садикке барганда укмуш бир ырларды жаттап келип, бизге эле эмес, мындай үйгө келген кишинин бүт баарына ырдап берчү да, мынтип ушинтип ырдап берчү. Анан бүт баары мактап, мындай өлө ширин кыз болчу чын. Я помню, короче, один же тогда еще в Бишкеке жили же, учеба мененчи, и тогда еще в школе была. Анан ошондо я вас ждала, и, короче, вот эти вот пометки, подарки все сделала, типа по лестнице туда-сюда. А потом на диван коюп койгон го, а я, оказывается, на диване сама уснула, помните? А там подарок был негизи. Ошол. Мен Бишкекте окуучумун да, анан кийин айылга барган сайын аябай күтүп турчу. Анан мындай айылда укмуш деле бир нерсе кылганга этот возможность жок. Анан кийин ар кандай барактардан бир нерселерди кесип, анан үйгө мындай подарка кылып, ручка подарка берип, мынтип лестницаларга стрелкаларды коюп, мындай укмуш бир нерселерди жасап турчу да өзү элечи. Ошол мындай Нурайканын өлө эле старательный кыз деп билем мен, просто мындай добиватор да, короче. Ошонусу менен баса айта алам, потому что мындай интернеттен бир нерселерди көрчү, анан мындай кол алдында жок болсо, ошону жасачу да өзүчү. Мисалы үчүн, там копилка болчу го, жанагы мынтип канча сом салганыңды чийип койгончу, там 500, анан 500 000 чогултуш керек болсо, анан ошондой там цифраларды чийип, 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 анан ушинтип чогулткан бир этот жыгачтан копилка сатышат го. Ошону болсо өзү эле барактардын мынтип каттап, каттап, калың кылып жасап алган да өзү элечи. Бүт баарын мынтип считать этип туруп, анан бөлүп, бөлүп, анан өзү мынтип, короче, укмуш кыз негизи. Эгер дүйнөдө баары мага каршы болсо, сен менин жанымда каласыңбы? Да, ойлонбой туруп. Мне кажется, в целом эле жакшы адамдардын ортосунда андай нерсе болуш керек, типа думать, когда что то плохое, башка бирөөнүн жаман нерсеси болуп атса, мынтип жардам берейинби же жокпу деп ойлонбош керек. А ты в какой момент можешь мне помочь? Когда у тебя нет. Кстати, Нурайка у нас больше всего этот финансово грамотный человек, чем мы. Мы можем, там, у нас деньги есть, у нас, например, зарплата түштү, и мы можем потратить все деньги, не раздумываясь. А болбосо мынтип, это на будущее, это на черный день деп, она откладывает сразу все свои деньги. Мен кайсы учурда сени эң катуу капа кылгам? Более нормальныйын айттык го. Мындай деле жок го ойлойм. Таких не помню, маленький маленькийлер бар, но не знаю, так жок, андай көп чоң деле. У меня тоже нет такого, чтобы ты меня обижала чем-то. Но я могу просто сказать то, что неме да, осознанный сестрамын да. Я больше стараюсь, ну, понимать ее, потому что я сама в подростковом возрасте была такой, мындай аябай буйный кыз болчумун да мен. Ну, по мне, возможно, сейчас нельзя сказать то, что я была такой неме, согушчумун, көчөдө балдар менен согушчумун, кыздар менен согушчумун, бир нерсе жакпай калса эле же мындай менин оюмдагыдай болбой калса, бирөө, башка бирөө менин оюмдагыдай бир нерсени кылбай койсо, ошо менен согушчумун. Ушундай аябай буйный адам болчумун да. Анан азыр бул бир нерсе кылса, мен вообще полностью түшүнөм, мындай все, кыла бер деп, вообще переживание жок да. Еще я знаю то, что она может сама за себя постоять, в принципе. Мен деле урушуп, ой, сабап койсо, сабап койгонго ал жетет да, сабап койгонго ал жетет. И ошон үчүн көп деле урушуп бир нерсе кылбайбыз. По домашнему можем, мындай үй жыйнап коет белең же мындай моуну албайсыңбы депчи, мындай кийимдерин таштап койсо, вот насчет этого поругаться, но прям чтобы обижать друг друга, мне кажется, такого нет. Так. Что мы еще начали жить вместе, когда мы уже оба осознанные были уже. Мындай акыл кирип калган учурда чогуу жашап баштадык. Так. Менсиз сенин балалыгың кандай болмок? Жок, балалыгым кандай болсо, ошондой эле болмок. Просто сен, мен ойлойм, эгерде сен төрөлбөй калсаң деле, у меня жизнь такая же была, просто мен еще көбүрөөк эрке болмокмун мүмкүн да, и то не факт. Мен анткени деген мындай уже бир аз эс тартып, чоңоюп, ушинтип калганда эле, ушинтип баштагандан кийин эле мен лицейге кетип калдым. Анан ал жактан бир жумадан бир келем, анан дальше уже Бишкекке кетип калдым бияктан окуганы. Андан кийин ушинтип мен көчмөн адам болуп ушинтип жүрө бердим. Нурайым менен мен уже университетти бүтүп, анан Бишкекте уже болду, туруктуу жашап, ушинтип калганда эле муну мектепти бияка көчүрүп алып келип алганбыз да. Анан ошондо эле, а так ошондой эле болмок, ты ничем не повлияла. А у тебя в детстве есть я? Нет. Кому вы нужны вообще? Я уж не помню. Ну вот, когда бир аз чоңоюп калып, когда вот в Бишкек учиться уехали, ошондо эле, может, сагынып кеткенде. И то не всегда деп койсуң. Всегда келгенде уруш кетчү эле, помните? Ооба, бизге бир күн эле жетет болчу анда сагынычыбызды тараткан. И то бир күн эмес, мындай 5-6 саат эле да, анан уже урушуп баштачык. Эжем катары бир гана кеңеш бере алсаң, эмне демексиң, эгер ал кеңеш аркылуу жашоом чын эле өзгөрө турган болсо? Я бы сказала бы, спортду таштаба, ну, то, что ты чем занимаешься, ошону таштаба, учи английский, анан балдар менен сүйлөшпөй эле деп айтмакмын, ушинтип айтмакмын. А вот ты можешь представить себя старше меня, типа сен менин эжемсиң да, сен мага эмне деп айтмаксың? Также бы Кичүүлөргө отношусь с заботой деп айтмакмын деп койсуң. Особенно ко мне деп туруппу. Не знаю, чын, не знаю, так что. Жок, просто Не знаю дейсиң. Просто думала, вы ко мне обращаетесь, анан ойлонуп кеттим. Например, также чтобы учили язык, разные языки, английский, не знаю, там. Чалдырбай деп койсуң. Вот. Чтобы занимались любимым делом, что вам нравится, работали, где нравится. Ну вот, и также хорошо. А в целом, если вот ты сестрой была бы, какой ты была бы? Вообще классная была бы. Нормально айтпайсың. Не знаю. Вот ты была бы больше, чем как я, или больше, чем Альбин Джим? Мне кажется, ты эмоциональный жактан Альбин Джим. Альбин Джим бар го деп койсуң. Не знаю. Көрөт да негизи. Көрөт, э? Ооба, абайлап сүйлөдүк. Билбейм. Ну, просто больше, чем как она была бы, или больше, чем мындай в мою сторону пошла бы, какой сестрой ты была бы? Так, Айданча у меня очень харизматичная, во-первых. И все мои так одноклассники подходят ко мне и такие говорят, друзья, например, ты там, пипец, у тебя харизма, типа, на свою сестру похожа, деп, өлө окшош экенсиңер деп келип айтышат. И также меня көбүнчөлөрү деген, например, туугандарым мени Альбинже менен окшоштурушат да негизи көбүнчөсүчү. А типа, друзья, вот все мои знакомые, они подходят, ты пипец на свою среднюю сестру похожа, апашка окшош экенсиң деп келишет. Вот. Мен биз үй бүлөдө деген Көзү окшош. Агам, эң улуу агам, атамдын копиясы да, экөө окшош, куюп койгондой окшош, үндөрү дагы окшош, баскан турганы, кылган кылыгы, бүт баары окшош да. Анан Нурайым болсо апамдын жаш кезине окшош экенин көрсө, кичинекей кезинин сүрөтүн көрсөк, ушу Нурайымдай да, точно ушундай, прям вообще ушундай. Анан азыр болсо Альбин эжем экөө окшош деп ойлойм. Анан мен эле билбейм, кандай кой, мен мындай окшоштура албайм өзүмө такыр. Вот если бы 2-3 жыл мурун болсо, я думаю, Альбин Жешко выбрала бы. Эмнеге? Потому что, Типа ты была ближе к ней? Да, из-за этого. А сейчас что? Сейчас, Азыр эмне өзгөрүп кетти? не знаю. Азыр айта албайм го. У нее просто появился ребенок, и она перестала быть младше для нее. Нет, не то чтобы это даже. Билбейм. А мен запарила деп эле ыйлап кирдим, ага айтып бере эле деп кой. Кечинде гулять этейин десем, жибербейт деген. Нет, не то, что, ну, раньше, типа, она как будто больше меня понимала, больше за меня заступалась, когда Айдан эже меня ругала, типа, Альбин эжем барып урушуп койчу да Айдан эжемдичи. Айдан эжем келип мени урушчу кайра. А потом вот так, Альбин эже за меня заступалась, за это, думаю, вот, мурун. Раньше я бы ее выбрала бы, а сейчас я ее выбираю. За более-менее. Все, мындай ты заметила, то, что если нас, например, четверо либо пятеро, в любом случае деген мындай менден кичүүсү, менден кийинки бала үй бүлөдө көзүмө чоң көрүнө берет экен да, анткени менден кийин эле өсүп, анан көзүмө чоң болуп, анан андан кийинкиси буга чоң көрүнөт экен, анан бирок мага кичинекей көрүнө берет экен да. Ушундайчы, типа, все таки вот эта иерархия есть. Анан бул менин көзүмө аябай эле чоң көрүнө берчү да, типа колу буту иштейт, башы иштейт деп. Анан анан еще мунун жашында мен үйдө, мисалы үчүн, уй саачумун, мал тейлечүмүн. Үйдө апам, атамдар деген эртең менен кечке чейин иштечү. Анан үйдө мен болсо уже төртүнчү классымда жалгыз калып калгам да, анткени эжем менен байкем, алар уже эжем лицейге, байкем болсо уже университетке окуганы кеткен ошол моментте. Анан мен жалгыз калып калдым. Бул кичинекей, үйдө ата энем болсо жумушка кетет, анан мен үйдө жалгызмын да. Мектепке кетем, кетип кайра келип оокаттарды кылып, эми укмуш кылчумун деп айта албайм мен, бирок кылчумун да. В общемчи, мал салым бүт баарын тейлеп, анан кийин мен келгенде болбосо даже бир нерсе, картошка куура албайт да. Анан мне было обидно за то, что типа почему бул кыла албайт, а нас заставляли это делать депчи, мындай почему я жалеет деп. Потом я тоже говорила, типа кыл деп, чтобы мындай через нее свою какую то обиду пыталась, наверное, мынтип чыгарып алайын же почему это несправедливо деп ушундай ойлосом керек. Анда деле акыл жок экен, көрсө да. Анан ошентип ойлочумун. А бирок Альбин эжемдин көзүндө болсо кичинекей көрүнчү го, аябай эле кичинекей көрүнчү, анткени экөөнүн ортосу 10 жаш уже, а мен Альбин эжем экөөбүзгө 4 жаш, анан 10 жаш кичүү болот десе, албетте неме, мындай кичинекей көрүнөт да көзүндө мынтип. Ошон үчүн дайыма буга болушуп, ушундай бир нерсе болчу да. А менин көзүмө болсо чоң эле кыз көрүнө деп. Менин кайсы сапатым сага таптакыр жакпайт? Баарын айтпай, айта кой. Билбейм, андай деле жок го прям. Элге ишенгенден жок. Жакпаган. То, что я нервная, может. Ансар. Вот когда вы нервничаете, ошол. А менчи? Ой, ты меня везде бесишь. Даже элементарно бүгүн мен болсо, сколько вы мне, второй день я ей говорю то, что у нас съемки в воскресенье. Мы вчера утвердили этот время, я говорю, ушундай, ушундай деп айтып атам, айтып атам, бүгүн эртең менен туруп каяка барабыз дейт. Ой, как меня это взбесило, мен болсо еще уйкум кандай, мынтип араң туруп, көзүм өзүмдүкү эм араң ачылып, ушинтип атат да. Муну тур деп урушуп атам да, баары тур, тыйбы деп ушинтип айтып атсам, каяка барабыз, канчада келебиз, анан эмне деп эле, ой, билбейм, болуп турчу деп, мен уже сиздин келип неме ушун алып. Просто думала, типа, только она поедет деп. Анан туруп каяка барасыз десем, съемкага барабыз дейт. Анан ушундай моменттер толуп турам. Анан негизи эле бир нерсени эки жолу кайталап сураган адамдар жакпайт. Бир айттым, болду, жабаттап калды, и все. Мен өзүм ушундаймын, мындай айтты, а примерно ушундай экен, вот так, вот так можно сообразить дальшечи. А я Либо я изначально бүт баарын тактайм, типа вот сколько времени, сколько, канча бияктан, тияктан, чтобы все учитывать. Вот такой более, короче, ушундай укмуш адаммын да такой. А мага эки жолу келип суроо берсе, бир эле суроону мен жооп бергенден кийин кайра келип суроо өлбөй жакпайт. Ушундай адамдар вообще жакпайт. Бир тууган сиз үчүн ким? Бир тууган. Это для меня человек, который всегда должен быть рядом. Если не должен, всегда будет рядом, всегда готов будет помочь. Всегда поддержит тебя, всегда поможет. Что? В какие бы трудные случаи не были бы, он всегда типа рядом будет. Что? Вообще душевно айтпай койдуң, что жакпай. Сен көрө түрдүрүп түрдүрүп салам сени окуй. Мен үчүн болсо бир тууган, мен деген негизи бияка келип туруп, анан төрт бир тууганым деп айтып алдым го деп койдум. Негизи мен деген жети бир тууганмын деп койдум. Бизден атамдын карындашы бар, анан ошо атамдын карындашынын үч баласы биз менен чогуу жашачу да кичинекей кезибизде. Анан азыркы учурга чейин мен деген жаңы таанышып же мындай эле бир досторум бир нерсе десе, мен дайыма ушу жети бир тууганмын деп сурайм да. Анткени биз ошол, алар үчөө, биз төртөөбүз, жетөөбүз чогуу жүрчүк. Анан бир атадан, бир энеден деген деле өтө маанилүү эмес экен бир тууган болуш үчүн. Бир тууган болуш үчүн жөн эле дайыма жаныңда мындай таянар тооң, ишенер кишиң, бул деген жамандыкта, жакшылыкта сени мынтип ойлонуп, ушуга жардам берейинби же ушунун сүйүнүчүнө сүйүнөйүнбү деп ойлонбостон кылган адам деп ойлойм да менин оюмча. Анткени мисалы үчүн бир туугандардын арасында андай болбош керек вообще деп ошо. Анан еще биздин, мисалы үчүн, үй бүлөбүздө негизи эле ушундай. Мен баягы даже 100 000 катталуучу тапканда деген алгып уже топтодум. Анан кийин биз үйдө жыргап отурабыз, анан Альбинжо менен жездем барып торт алып келип, ушундай куттуктап, анан эртеси күнү болсо азырет абамдар да ушу келип, алар куттуктап, ушундай бир нерсе. Бизде дайыма мындай бирөөнүн иши кылса эле, бизге только дай поводы бир нерсе встретиться вместе да, чогулуп эле отуруп, хахатып, мурун болгон нерселерди эстеп эле ушинтип отура беребиз. Анан бир туугандар жана айтат го, мисалы үчүн, мынтипчи: «Биз урушуп кеттик, анан биз ушундай, анан жок, сүйлөшпөйм», — депчи десе, чындыгында мынтип жаман көрүп эмес, просто хотелось бы сказать то, что такого человека вы потом не найдете. Даже самый лучший ваш друг, самый лучший ваш, там, не знаю, вот, самый близкий человек, кроме, мне кажется, жены либо мужа, бир тууганыңдай болуп бере албайт. Даже вот өмүрлүк жарың иногда мындай бир тууганыңдай адам болбойт да. Вот ошон үчүн, если у вас есть этот, у вас есть братья и сестры, просто цените этого человека, честно, потому что без зависти, без корысти, без плохих мыслей и ушундай жаман ою жок, жаман эч нерсеси жок эле сизди мындай колдоп коштоп, жаныңызда болгусу келген адам ушул бир тууган го деп ойлойм ошо. Эгер убакытты артка кайтарса, эжеңиз менен болгон кайсы учурду өзгөртөт элеңиз дейт. Так, эч кандай деле убакыт артка кайтарбай эле. Азыр эле өзгөртө берейин, пока надо кой. Мен неме, жанакындай айтып кеткендей эле, мисалы, эжемди күтүп алып, шаардан келатса, ошондой жакшы воспоминанияларым бар эсимде ошо. А что бы ты поменяла бы? Ничего не меняла бы. Не знаю, эгерде убакытты артка кайтарса болсо, мен кичинекейирээк кезимде ушу, мисалы үчүн, ушу лицейде же биякта Бишкекте окуп жүргөндө кичине акылсыздык кылып койдум балким, билбейм, жөн эле акылым жетпей калды. Нурайымга көбүрөөк мээрим төккөнгө, мындай көбүрөөк сүйүү бергенге аракет кылмак болушум керек, чтобы азыр биздин канча, 1,5 жыл мурун эле чогуу жашап баштадык да, ошондо эле биз экөөбүз бири бирибизди билип баштадык. Если бы артка кайтарсак, ошол убакытта эле мен балким, эй, жөнчү, балким жакыныраак болуп же болбосо ошондо эле мындай. Мурун деле мынтип жаман көрчү эмесмин, мурун эле билчүмүн, то что у нее вот есть сестренка, вот нужно типа оберегать ее, там что-то вот поддерживать, что-то быть рядом, любить, ушундай нерселерди билчүмүн. Мы старались это делать, но я бы это еще с большим удовольствием делала бы. Ошол. Сиз бересизби? Менин кайсы сапатымды эң көп баалайсың? То, что как вы Эмне умеете. Элеп атасыңбы? Честно, не начинайте сейчас. Жок, ыйласаң, мындай экшн болот. Айта берейинби? Ну, Айдан эжемдин сапаты мага жагат, то что ал мисалы жакшы көргөн өзүнүн адамын, мисалы, өз туугандарын болсо, ал мээримин төкпөй, мээримин аянбай эле бере берет. Мисалы, так сказать, типа она умеет любить. Вот если она любит этого человека, мисалы деген, например, я, она очень старается беречь ее. Вот то, что как она умеет любить, ошо все. Ошону эле баалайсың? А нет, как умеете А то, что заботиться. я тебе даю свою одежду, и несмотря на то, что ты Аны эле пачкаешь. баалайм мен, аны эле баалайм. Сиздин «умеете любить» дегениңизден да жакшыраак баалайм. А то, что я могу скрыть то, что ты проспала, например. Джемечка все равно рассказывает. Я надеюсь, не будет твоя учительница смотреть. Надеюсь. Ошо экөөбүз чогуу отуруп, үйдөн сүйлөшүп, чогуу бир отмазка придумать этип, эжегине жазып коебуз деп койдум. Уктап калса, ушу мамама да ушинтип коебуз. Ошол менин кийимдеримдин бүт баарын алып кетип, бүт баарын мындай так кылып, пачкать этип, ушинтип алып келип, кайра салып коет дайыма. Ошон үчүн мындай аябай чоң поступок да, короче, несмотря на это кийим берип аткан. Да. Ты задаешь вопрос? Да. А мен сеникин эмнени баалайм деп койдум. Мындай, я всегда люблю по мелочам. Я не люблю что-то грандиозное, что-то прям огромное. Нет, я люблю, когда Нурайка может просто убрать постель за меня. Я это очень сильно ценю, то что айттырбай эле өзү эле комнатага кирсең эле төшөгүң жыйналып калат да, анан «вау» деп ушундай. Это уже мындай мага адам жок болсо кылбайт болчумун деле керек го. А вот то, что мындай кандайдыр бир туугандык сезим, сүйүү, ортодо мындай бири бириңе сый болгон үчүн ошол нерсе кылынып атат деп билем. Айттырбай эле өзү эле идиш жууп койсо, байкап атып, билип атасың э. Билбей эле өзү эле мынтип идиш жууп койсо же үйдү жыйнап, мындай үйгө келсең «мен пол жууп койдум» деп айтса, ошол нерселерди аябай мындай баалайм чынында. Эгерде мен аябай бир нерсе кылып жетишпей атсам, менин жумуштарымды өз мойнуна алып, ушинтип бүтүрүп койгону. Мен негизи укмуш боенгонду билбейм, а бир жака мындай бир свиданияга баратсам мени боентот, ошол нерселер. Мен мисалы үчүн, эгер мен боенгонду билип, анан каякта бир жакпаган эле адам келип «боентип койчу» десе деп, мындай не от души кылып берип коймокмун да. Но я понимаю, что она это все от души делает, мындай укмуш бүт баарын жасап берет. Бир жака барыш керек болсо, биринчи мага айтып, мынтип сырдашып, или потом мындай улууларга айтабыз да өз менен. Бир нерсе болсо, мага биринчи жазып чалганы, это все говорит о том, что она этот доверяет мне в целом. И ошол нерсенин баардыгын я очень сильно ценю. А из качеств билбейм, эч нерсе билбейм. Просто не нравится то, что она постоянно мындай обувин тазалабайт. Менин кийимди так кылып келгеним вообще жакпайт. Что тебе не нравится? Сизденби? Просто мындай бывают же какие-то привычки, возможно, которые мне нравятся. Ну так, то, что вы... Нравится то, что вы постоянно нервничаете, ошол. Ошол эле. Менден чыгарат иногда ошол. Сенден башка кимден чыгарам? Билбейм. Үйдө сен эле күчү болуп атпайсың. Ай, бар. Альбин же мен чыгарайын. Вот ошол. А пользуюсь то, что она меньше меня. Вот ошол эле жакпайт. Что вы нервничаете көп. А то, что вещи везде разбросанные оставляю, и ты тебя заставляю убираться. Ну, это иногда. Вот ушундай, анан төшөгүн жыйнап кетсе бесинде. Мен үчүн төшөгүм жыйнап коет да негизичи, бирок муну үчүн төшөк редко мен жыйнайм деп коеюн. 19-марттан баштап «Нелегал» кино тасмасы баардык кинотеатрларда. Баарыңарды күтөбүз.